Экинчи микрофон, бир минут, Дастан Далабаев да. Мухаммедкалый Дүйшекеевич, эртеңден баштап таксисттер пропускту сурап баштайт, бирок ошол эле кезде патент керек болот. Патент соцфонд менен 2500 сом болот экен. Азайткыла ошону бир күн ичинде хотя бы, билбейм, токтомду чыгаргыла. Каяктан азыр ушундай акча таба албайт таксисттер, ыйлашат. Эртең эле сизге эле жаман сөздөрдү айтып башташат. 100 000 машина. Рахмат. 5 күн ичинде электрондук пропускту алам десе, бир мүнөт ичинде 13 пропуск берилиш керек. Билбейм, иштей албайт го, иштей албайт, сайт иштебейт, көрөсүз го эми, ызы чуу болот катуу. Дастан Далабаевич, негизинен сиздин айтып аткан сөзүңүздө Дастан Далабаевич, кыйынчылыктар болот. Биз эми баары эле сааттын жебесиндей болуп иштеп кетпейт дебейбиз, бирок кыйынчылыктар болот, анан чечебиз да. Пайда болгон кыйынчылыктарды чечебиз. Бирок жанагы таксисттердин өзүнүн патенти болсо, эски патенти болсо дагы, иштеп чыгып, анан салыкка барып, өзүнүн кызматын көрсөтө берсе болот. Аны биз да кечээ мына комендантка да, бул жерде комендант отурат, ага да айтып атабыз. Рахмат.